Спорт жагын жакшы түшүнсөңөр, силерге Fair Play сайтын сунуштап кетмекчимин. Спорттун ар кандай түрлөрү, чоң кефтер, тез чыгарылым, мунун баары кыргызстандык сайт fairplay.kgде. Толук бөлүм маалыматы, инстаграмы жана сайтын описаниянын астында калтыра кетем. Ема, инкубатор, кызыл инкубатор эң кымбаты алыныптыр. Тигр бар экен, достор, тигр, жаңы чыккан тигр события алыныптыр, достор. Карасаңыз, четинен карасаңар, мындай оозу ачылып турат да, мындай тешилип турат. Вообще, колуңду салсаң, ваф деп туруп эле тиштеп салчу. Ема, жестко, ема. Могу эмоцияны карагылачы, эмоцияны, ема. Мындай эмоция, достор, только ютуберлерге эле гана берилет. Бул СНГда саналган эле адамдарда бар. Салам, достор, силер менен кайрадан Дизи. Достор, видеонун башында болгон нерсенин баары калпакей. Чынында мен Ырыстын аккаунтун сурап алдым. Ооба, достор, бүгүнкү видеодо Ырыстын аккаунту менен ойноп, топайын ала алабыз. Бул деген өтө керемет, өтө топой, күлкүлүү видео болду. Ошондуктан видеону өткөрбөй, аягына чейин көрүп коюңуздарды сурайм. Жана, достор, биз каткабызды баштаганга чейин аккаунтта эмне бар, кандай оружие ойнойбуз, эмне жок, эмне бар жана бизге өзүбүздүн бир легендарный сет жасап туруп, анан каткабызды баштайбыз жана Чернота гильдиясына кичинекей обзор жасап кетебиз. А силер, достор, видеого лайк басып жана комментарий жазып колдоп кетиңиздер. Анда Биз складынан баштайлы, албетте. Складында көптөгөн ема, инкубатор, кызыл инкубатор эң кымбаты алыныптыр. Кызыл инкубатор монайынан Жрец заката деп айтылат экен. Жана көптөгөн кийимдер, көптөгөн инкубаторлор бар экен. Так, биз маскасына кирели. Маскасында болсо жаңы чыккан алмазный джекпотту уже түшүрүп алыптыр. Жана кандай, ема, тигр бар экен, достор, тигр, жаңы чыккан тигр события алыныптыр. Достор, карасаңыз, четинен карасаңар, мындай оозу ачылып турат да, мындай тешилип турат. Вообще, колуңду салсаң, ваф деп туруп эле тиштеп салчу. Ема, жестко экен, карачы, ема, жестко. Ушул алыныптыр жаңы чыккан событиядан жана көптөгөн инкубаторлор. Так, киримден болсо бир экөө экен жана көптөгөн кийимдер, карачы, ема. Жана, достор, биз азыр буяктан сет жасайбыз, жестко сет. Жана сеттин силерге кандай сет экенин айта кетейин, силер өзүңөр таанышыңар керек, достор. Бул сет менен заруба болгондо, Чернота менен СККЗ Флай атышканда, ошондо заруба болгондо ушул сет менен ойногон. Жана бул сет менен Ырыс эң биринчи таанылган. Жана ушул сет менен азыр көптөгөн игроктор ушу Ырыста ойноюн деп ушундай сетти кийип ойношот. Албетте, ал моундай баарында бар эң жөнөкөй сет, ал золотой джекпотто эле чыккан моундай көк сет. Жөн эле биз болсо ботсун алмаштырып коебуз. Канакей, ботсу болсо, так, ботсуна моундай ботсту кийет. Жана башында, так, биякта болчу, маскасында болсо моундай мастерге алмаштырылган моундай. Достор, бул видео, ема, карачы, достор, легендарный сет. Ырыс ушул сет менен баарына таанып алган. Жана, достор, ема, могу эмоцияны карагылачы, эмоцияны, ема. Мындай эмоция, достор, только ютуберлерге эле гана берилет. Бул СНГда саналган эле адамдарда бар. Ема, карагылачы, азыр ушуну менен ойноп, топ айналганда ушуну кылышыбыз керек, достор. Хотя бы топ айналбасак да, эми топ айналганга аракет кылам. Могу видео эркекче топ айналганга аракет кылам, ема, а то топ айналбай, уже топ айналгым келип кетти. Ема, моуну кылыш керек, достор. Ошондуктан жана оружиясына кире кетели. Оружие, МК, АК, АК дракон үчүнчү левелге чейин, скар титан. Так, керектүү оружиялардын баары эле бар экен. МП 40, могу менен ойнойт экен Ырыс. Дробаштан моундай попугай дробаш бар, ближний кулак. Так, канакей, гранаты, гранатанын 16. Кандай граната? Могу кайсы граната? Кантип көрөт эми? Так, кайсысын алмаштырсак, кайсысын алсак? Так, мен көрбөгөн гранаталар бар бекен? Могу кандай граната? Так, давайте ушул гранатаны алайлы, кийип өтесиң, баш го бул, ема. Так, стенкадан мындай ак стенка, ушул ак стенка менен ойнойт. Биз да азыр ушу менен ойногонго аракет кылабыз. Так, достор, биз өзүн изучить кыла кетели. Өзүм унутуп калыптырмын изучить кылганды. Ырыс, 72-левел, 17 000 лайк жана гильдия Чернота, лидер Азам дейт. Так, стиль боя подойди поближе, ну почти, законодатель моды, безмолвный убийца. Жана, достор, чпокну за насвай дейт, ема. Так, достор, гильдиясына обзор жасайлы, списогуна киребиз. Ырыста 20 000 очко бар экен, почти 20 000 очко, ема. Гильдияда 46 участник. Жана биякта көптөгөн эми Геймер Икс, Шах. Так, кимдер бар экен дагы ютуберлер? Лайк, Азам, Кука, Твистер. Офицер биякта Кука менен Твистер экен, калгандары. Жөнөкөй игроктор экен. Так, Мун, так, эмне дейт, Эропкай, эмне, Хуся, Левин, Аколак бар экен, достор. Так, көптөгөн жакшы ойногон игроктор. Так, биздин Нуса чакырып жатат. Нусаны отклонить кылып койдук. Так, биз болсо все, обзор кылдыкпы, баарын бүттүкпү, могу сетти тандадыкпы? Анда эмесе биз рейтингди баштайлы. Так, биз экинчи орунда болуп калыптырбыз. Биринчи орунда 177 медаль менен ашып кетиптир. Так, биз пикке секиребиз, достор, пикке. Панда насвай, насвай дейт го, ема. Так, насвайыбыз. Биз тоголонуп жерге түшүп баратабыз. Биздин аркабыздан эки киши чуркап, ой, чуркап деп коем, түшүп келатышат. Уже бир эле киши болуп калды, ортодон жок болуп кетти. Тинекей бир, а бирөөсү ар жака качып баратыптыр. Так, мына жака давай, оружие, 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 ё-моё, броня. Так, бул эмне оружие? Плазма таптым. О, нормально, плазма менен азыр жестко. Плазма даже скин бар экен, менде скин жок, ё-моё. Плазма скин менен ойноп көрөйүн да, кандай болот экен. Так, бирок характеристикасын билбейт экенмин кандай. Опа, достор, бычак таптым, достор, бычак. Азыр соёбуз азыр баарын. Бычак, ырыс убийца бычак таап алды, азыр баарын соёбуз. Сары, сары, сапсары солдаттардын аттары, келе, келе, бычакты союп жейли ботторду. Так, достор, бизде юмпик, мынакей плазма, анан кийин бычак, ботторду сое турган жана сүннөткө отургуза турган биздин лезвиябыз. Так, азыр ушу менен топайын алганга аракет кылабыз. Топайын алып туруп моюнума отурсаң, достор, дыдыш буях дейт, победа деген сөз. Так, биз эмебизди алмаштырып коелу, муну алып алайлы. Так, кишилер каякта, ё? Киши толтура түшүп келатты эле го, орто жолдон жок болуп кетишти, ё. Ушундай болду. Так, биякта лутать этип кетиптир, достор, биякта лутать этип кетиптир. Тетинин патрондору жок экен тигинде. Эй, эмне, канча киши биякта, ема? Токтой туруңула, эй, мен мындайга даяр эмесмин. Так, биякта күтүп турайын, ема. Эки киши жүрүптүр бул жерде. Тиякта да киши бир килл, ема. Жүрөк түшүп атат, эй. Токтой турула, токтой турула, токтой тургулачы, азыр келет. Тиякта да, маяка качып кетейин, ё-моё. Токтой турула, азыр келем, азыр келем, күтүп турула, азыр соем силерди. Жаныбызды толтуруп алайлы, шашпай. На свою стой эс алып тур биздин. Тетне, тетне, эй, ай, кичине эле калды, кичине эле, кичине эле. Азыр хедшот кеттим. Ылдый түшүп кетти да, кирип отуруп алып кирип кетти. Так, тетне, мә сага оттяжка. Кийиңер, кийинкиңер, кийинкиңер, канакей, четинен, четинен келе эле, чекеңерге, башыңарды көрөм. Так, эки килл бизде. Биякта да үч киши болгон негизи, пикке үч киши секириптир. Анда шашпай биякта лутать этип калалы. Крыса, крыса, чык. Так, чыкпайынча, так, лутать эте албайм да. Чык, крыса. Бул жерде бир крыса жүрөт, достор, качып кетти да, ема, коркок. Атетне, хедшот. Мә сага оттяжка. Үч килл, достор, бизде уже үч килл. Азыр жанымды, ой, жаным вообще калбай калган турбайбы. Так, мына жанымды толтуруп алайын шашпай. Мына киши келбей турула. Так, насвайыбыз тиякта күтүп турат бизди. Улан, просто тырмагым өсүп кетиптир да. Азыр тырмагым өспөгөндө жестко айырмакмын да, могу дейдарочка дегенде.